Үчүн сөз бергенсиң, сен имамсың. Мына менин күйөөм болот, жаназасын окуп бер, өзүм эптеп көмүп алам. Макул, жаназасын окуп берет. Мечиттен чыгып, жанагы күйөөсүн кийизге орогон боюнча алып барып кабырга, мүрзөгө барат. Бирок аялдар кабырды көмгөндү көргөн эмес. Аял кабырга келип алып турса, кабырдын бир четинде койчуманды көрүп калды. «Эй, койчуман, Кудай үчүн муну менин күйөөм эле көмүп бер», — деди. Койчуман да: «Кудай үчүн болсо, макул, көмсөм көмөйүн». Көмүп койду. Көмүп атып, кудуңдап дуа кылып койду. Бир жума өткөндөн кийин, аке, жаназасына келбей койгон бүтүн эркектердин түшүнө жанагы алкаш бейиште болгон болуп көрүндү, ака. Оны сен баягы жерде, бир жерде ушинтип сүйлөсөм, сыртка чыксам, бир алкаш тосуп алыптыр. «Эй, Идриске, арак ичсең, бейишке кирет турбайбы, абей», — деп коет мага. Э, ака, оны мен сизге айткан жокмун, ака. Башкада кеп башка жакта жатат. Анда сөзүмдү улантайын. Ой, арак ичкен киши бейиште жүрөт. Бүтүн эркек жаназасына келбей койгондордун түшүнө кирет. Дагы бир жумадан кийин жаназасын окуган имамдын түшүнө бейиште жүрөт алкаш кирет. Имам түшүндө алкаш менен көрүшөт. «Эй, сен алкаш элең, бейишке кантип кирдиң?» Ошондо жана киши айткан экен: «Эй, имам, мен мени көмгөн койчумандын дубасы менен кирип кеттим», — дейт экен. Караңыз, ойгоно салып жанагы аялды таап, аял аркылуу койчуманды таап, койчумандан сураптыр: «Сен көмдүңбү?» «Ооба». «Сен дуа кылдыңбы?» «Ооба». «Эмне деп дуа кылдың, мага айтчы», — дейтпи десе, макул деп, келиңиз, койчумандын дубасын айтайынбы? Ал үчүн бир салават айталы, саллаллаху алейхи вассалам. Эми сен Абдышкүр Нарматов белең деген сөз айтпай атасыңар да мага эми. Саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам, амин. Койчумандын дубасы, караңыздар. Койчуман дуба кылдым, дуа эмне деп дуа кылдым? Койчуман сөзүн ушинтип баштады: «Аке, эй имам, эй дамла, эй устаз, эй кареке, мен жанымдан ким өтсө да: "Эй, Кудайдын коногусуң, сен Кудайдын коногусуң, кутту үйдөн кур кайтпа", — деп колумда бар тамагымдан ооз тийгизе берет элем». Билесизби, аке, биздин аталарыбыз ушинтет эле: а үйгө келсең, «Эй, кутту үйдөн кур кайтпа», — деп, мындан ооз тий жок дегенде дейт элек. Карасаңыз, көрсө, үйүмө кут кирсин деген максат менен айтылат экен ал сөз. Бир тууганым мурдалары конок айттырбай келет эле. Ал кезде телефон жок эле. Конок айттырбай келип жатып калса, короңдогу жалгыз тоокту болсо да союп берип сыйлайт элең. Атамдын бир жакшы сыпаты бар эле. Эртеси күнү конок кетип баратканда, айыл боюнча бир кишиде машина бар, ошол машинаны чакырып, шаарга чейин акчасын төлөп, конокту күзөтүп коет эле. Аке, бүгүн сиздин үйүңүзгө конок айттырбай келсинби, эшикти ача салып биринчи айткан сөзүбүз: «Телефон чалып койсоң, өлөсүңбү?» — дейбиз да. Бир тууганым, келиңиз, үйүңүзгө келе турган коноктун ырыскысы бир ай мурда, өзүнөн мурда келип турат экен. Бүгүн үйүбүзгө конок келбей калды, үйүбүзгө кут береке келбей калды, үйүбүзгө меймандар үзүлбөй калыштын ордуна үйүбүзгө эч ким кадам баспай калды. Мурда төрт бөлмөлүү үйдө 14 киши жашайт элек, аке. Азыр төрт кабаттуу үйдө төрт киши жашап калган заманда жашап атабыз, аке. Келиңиз, андан көрө үйүңүзгө акыркы 10 күндүктүн, Рамазандын 10 күнүндө бир да конок үзүлбөсүн, чакырың, аке. Үйүбүзгө конок келбегенден айынан кыздарыбыз, балдарыбыз конокко кызмат кылышты билбей калды. Кыргызда айтат эле: «Табагыңа көңүл бурбай, кабагыңа көңүл бур», — дейт. Ой, биз түн жарымда туруп, шумалда эми келесиңби, андан көрө гостиницага жатсаң, өлөсүңбү деп калдык го. Бир тууганым, келиңиз, акыркы 10 күндүктө үйүңүздөн конок үзүлбөсүн. Мен сөзүмдү улантайын. Койчуман дуа кылды. Эмне деп дуа кылдың, аке? «Жаныман өткөн ар бир адамды: "Сен Кудайдын коногусуң, кутту үйдөн кур кайтпа", — деп колумда болгон нан, тамак, алмам, мөмө жемиш бүтүн баарын ооз тийгизе берет элем. Бул иретте Кудайдын коногусуң, келейин, мен мынага ооз тийдейин десем, өлүп жаткан экен. Мен дуа кылдым: Амин, я Раббим, сенин коногуңду ар дайым кур кайтарбайт элем, я Раббим, бул да менин коногум, кабыл алгын, омин, Аллаху акбар», — деп дуа кылдым эле. Аллах бейиштен орун бериптир дейт. Бир тууганым, келиңиздер, араңыздарда Кудай сүйгөн инсандар бар, мына ошол инсандар, кызыр жылуулуган инсандар бар. Мына ошол инсандардын дубасынын урматына бүгүнкү ифтардагы жалпы жамааттын дубасы кабыл болсун, иншалла. Кудай Таалам акыретте орозолор үчүн убада кылган Раян эшигинен кирип, Фирдаустун төрүндө баарыбызды бири бирибизди кемитпей кайра чогулткан күндү, иншалла, ошол күндү насип этсин, иншалла. Келиңиздер, мына ушундай күндө топурактан жаралдык, маймылдан эмес.